Ar bir elden başkalarga okşobogon akılgöy uuldarı, kıraan çıgaan jigitleri, ajarlu kızları, aytlu uzları, jaratuuçları, kıskası ar taraptuu adamları bolup kelgen emes pe? Alardın biri ikincisine okşoşpoyt. Kırgızdın oşondoy talanttuu, önörlüü kızların içinen özgöçü ajarlulugu, jan düynön jılıtkan jılıu jılmayuusu menen ayrımlanıp turgan ar kıl önördün iyesi, ırçı, Gülzat Batırkan öyle. Sürtün çirtip kıldarın kıyalım uçat talpına, ak dilden salam uzatam, ardak tuu kırgız kalkıma. Al 2015 yıldan 2 yanvarına çeyin, ömrünün 41 yaş kurağına jete jaşap gelip, jakındere gütüüsü bolgon afta kırsıktan ulam, bu düynödön o düynügü sapar aldı. Emi ayla jok. Oşol ay jarkın ırçı, asıl jan Gülzat Batırkanovanı esker oltırabız. Keçkürünkü saat 7'de türöldüle kızım. Anan, men şunçalık ıyrak bolçu da. An ıyrak bolğundan. Irçı bolu toksoyt öyle koçilim men. Кичинекенем чоңойчу ба ошондуп коёсуң да. Анан кийин өзү чоңоюп кичине мектепте окуп калганы менен сот прокурор болом деп койчу. Анан ошонуп жүрүп анан муну менен удаа балдарым удаа төрөлдү да бир жаштан бир жашта ушундай. Бар жогу улуу кызым бар эле кыял деген Гүлзаттан улуу акеси бар акесинен да улуу дагы бир кызым бар болчу. Ал да чарчап калган 9 жашка чыкканда. Анан Гүлзат кыз болуп төрөлгөндө аябай сүйүнгөнбүз. Ушундай төрөлүп калдык, кыздарыбыз болуп калды деп. Анан өкүл атам бар эле багыштар, кыздары жок эле. Анан бизге бергиле, биз чоңойтуп эрмек кылалы. Анан кийин ошо Гүлзатты 3 айдан кийин багышты. 1-чи класска окууга киргенде кайта өзүбүзгө алып келип беришти. Батырканова Гүлзат Эркинбековна 1973 жылы 7 июнда Токтогул районунда төрөлгөн. 1990 жылы Токтогул районундагы Мөкөнбаев орто мектебин бүтүргөндөн кийин Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын алдындагы 2 жылдык музыкалык студияны аяктаган. Андан соң өмүрүнүн акырына чейин ошол эле филармониянын алдындагы Алымкул Үсөнбаев атындагы Эл шайырлары тобунун жана филармониянын солисти болуп иштеди. Андан соң Кыргыз Республикасынын коргоо министринин алдындагы Улуттук гвардиянын музыкалык ансамблинин солисти, коомдук телерадио корпорациясынын Ибрат студиясынын Кыз жигит сармерден долбоорунун алып баруучусу, долбоордун шайыр жеңеси, 21-чи кылымдын жылдыздары долбоорунун лауреаты, республикалык жана эл аралык конкурс фестивалдарда көптөгөн диплом, медалдардын ээси, ошондой эле маданияттын мыкты кызматкери. Кыргыз Республикасынын коргоо министринин прапорщиги. Мыкты кызматкер ордени менен жана Кыргыз Республикасынын президентинин арда грамотасынын ээси болгон. Мен прокурор сот болом десе эле мен комуз үйрөнбөйт, бул эчтеке кылбайт деле жүрө бердим. Анан биз эшикке чыгып кетебиз деп иш бүтөт үйдөгү иштер анан Гүлзат калып калат, ойнойсуңбу? Ойнойсуңбу? Жүрбөйсүңбү? Жок, мен ойнобойм, мен сабагыма окуйм. Калып калат. Анан калып калган эми мен сабак окуйт. Сабактан аябай жакшы окучу, айылдан келсе да жалаң беш менен орусчан дагы жакшы үйрөнүп алды. Анан үйдө калып калып эле ал тиги комузду алып алып күйлөп эле ошол комузду үйрөнүп жүрө бериптир. Мен билбейм анысын үйрөнгөнү, өзүнчө эле аракет кылып үйрөнүп алыптыр. Анан бир күнү мектебине бардым. Мектебине барсам сиз президумга отурасыз. Гүлзат аябай жакшы окуйт. Ал убакта ошентип президумга чыгарып ата энелерди отургузчу. Анан президумда отурам, анан бүттү. Гүлзат жакшы окуйт экен, балдарын угузушту. Анан кийин концерт берип калышты ата энелерге. Берсе анан Гүлзат Батырканова ырдайт деди. Комуз менен чыгып келдит. Мен таң калып калдым, бул каяктагы комуз? Эми бул таза уят кылат окшойт мени деп анан карап турсам комузду чертип эле жана карай берем, карай берем дегенде эле ырдап кетсе болобу? Апе, бул каяктан үйрөндү экен деп сүйүнгөнүм мен колумду чаап атам.
çıga kalıp öp mektepteki mugalimdere direktörlerle bilbep turuşu men üyrötüdü bizdi üyrötüdü oylosu kerek muzikal şkolaga bardı dep jok özü hareketi menen şondo kompus üyröngön bol anan oylop kaldım bul emi bari jana aytkan прокурор сот деле ол беле ирчеле болот окшойт кебетесине караганда деп анан кызыма ошол жерден айттым мен ошо элдин көзүнчө чогулушта эми каалаган өзүңдүн максатыңа жет балам каалаган эмени үйрөнүп ырч болосуңбу сот болосуңбу журналист болосуңбу өзүңдүн ишиң ал элдин кызы болуп чоңойсоң болду деп Анын апасы Кыргыз Республикасынын эл артисти Шахрат Алипов айткандай, чыгармачыл үй-бүлөдө төрөлүп өскөндүктөн баар бир Гүзаттын көңүлү ыр дүйнөсүнөн алыстай алган эмес. Керемети төгүлгөн кетмен түбү өрөнү таланттарга бай болгондуктан, алар менен аралашып, сөз дүйнөсүнө кулак түшүп, улуулардан келаткан укмуш кайрыктарды көкүрөгүнө сиңирип чоңойду. Şu 70 yıllarda anne oşunun Gülzat biri 3-4 klas bolup kalgan kezeken piyaner köyüttüp oşundayında sebebi konsertke galstuk taanıp çıkkanda fartuk kiyip oşu biz токтогулу концерт коюп барып анан эми Шахрайже менен Эркин аке менен биз баягы чыгармачылык байланышта болуп бири бирибизди эле урматтаган адамдарбыз анан алар бизди тосуп алып ошо токтогулдун жайкы театрына концерт койгонбуз. Концертке 1-2-3 саат калганда ошо мен жөжөлөрүм деген ырымды ушул эмнеден ушул бир өмөт анан Гүлзатка ырдатмай болгонбуз. Анан ошол жерде кичинекей тыпылдаган кыз эле анан ушул жерден үйрөнүп алып бир паста жаттады да. Анан кийин ошо экөөбүз баягы летний театрдын эмеси баягы сахнасы эмеси баягы тиги экраны анын артынан экөөбүз отуруп алып анан ошол жерден менде толкундан эми кандай ырдар экен деп сонун ырдап берген аябай. Анан ошентип Гүлзаттын биринчи чыгармачылыкта сахнада биринчи шоусу кесилген. Токтогул жергесинде Кыргыз Республикасынын эл артисти Ханке Эралиевич өзүнүн баягы чыгармачылык концертин бергени барган экен. Анан биздин үйгө келишти, чай ичип, сүйлөшүп отуруп анан Гүлзат менин бир балдар темасына арналган бир ырым бар, Баатыр Жөжө деген ырым бар. Ошону ырдап көрчү, кечинде концертке ырдап чыгып биз менен деп калды. Анан мен жок деген жокмун, макул болдум. Анан эже ошо отуруп эле анан ошондон өзү аккордеон ойнойт, Ханке эже. Кичине аккордеон ойнойт. Анан ошону эметти, ойноп берди. Анан үйрөттү, сөзүн жазып берди. Анан ошол жерден ошо Баатыр Жөжө деген ыр менен Ханке эженин концертине ошо 3-3 классымда биринчи жолу ошо концертке чыктым да. Анан андан кийинкиси акырындан анан өзүнүн жолу менен кетип атты. Жүзүң сүйгөмө жүзүмдөй садагасы. Жүрөгүмдү туюп Çeviri ve Altyazı M.K.
Gülzat Ekoöz'dün birinci alkaç tanışıp şu ulu ıyık filarmoniyaga 90 yılı gelgemiz. 18 yaşında tuşun tanıştıp oşulun başta bir yıl okuduk. 91'den başta şu top düzülüp Zamırbek Sönbayev şu toptu negizdip oşondan başta şu gün geçeyin şu sahnalaş önördögü bir riske olgon jölögübüz, önördögü bir riske olgon kanatıbız, bir riske olgon mamilebiz Gülzat Ekoöz şu genedeyden birge çoğu jürdük. Мен Гүлзаттын бир жакшы эч бир бир мындай бир терс жактарын көрө алган жокмун. Гүлзат Экөөбүз Гүлзат сахнада жүргөндө дагы коллективде өзүчө бир жакшы сөздөр үстүндө бир кеп куруп калсак дагы бул башка адам болчу. Мен Гүлзатты ушул сахнанын кишиси, бул сахнага чыкканда башка адам болчу да. Gülzat'ın şu bizge bolgon biribizge bolgon adamgerçiligi anın açıktığı azırka çeyin gözalımdan ketpey işenbeyim de dagı ele baga kirip kelçüdöй болу эле алыс жакта жүргөндөй эле сезиле берет. Азыр мен Комус менен Экөөбүз ырдап атканда мисалы дуэт жалгыз ырдабыз келбей эле дуэтти эле ырдап коелучу Экөөбүз дуэт ырдаганыбыз бири-бирибизге жакшы да бири-бирибиз мындай жалгыз калгандай болуп Экөөбүз чогурдап коелучу деп анан аябай бири бирибизди толуктап турчу элек. Экөөбүз дагы баягы бир ырды иштесек бир эки жолу иштеп койчубуз. Анан бири бирибиздин көз карашыбыздан эле кечке репетиция кылбай бир эле ырдап эле анан сахнага чыгып кетчүбүз. Ушунчалык экөөбүз бири иштегенге жеңил болчу да. Ошондой анан адамгерчилиги дагы бийик. Açı gayrım, anan sırğa dağı bekem bolçu. Ошондуктан ал ырлардын сөздөрүнө да маани берип, жан дилинен берилип ырдачу эле. Ал ырдап жатканда сахна коштоп, бактар бой керип, гүлдөр гүлүп, терезе пардалар билинер билинбес желпилдеп жаткандай сезилер эле. Ушу кыз бир жерде иштеп Ömürü bir yerden şul gitti de, o şu el şairler tavuğuna gelgen, kız gezinde, kişinin gezinde şul. O şu Ekoöz buna hazır 21 yıl, o şu çok bir kolektif işledik. Şimdi Gülzat'ta, ne olamaz ya, bu aile çok bol kaldı. Bu, o şul, Can Yıldın aslında, bu Ekoözü, bunday, çalçamız da uygu. Жаңы жылдын астында анан Дүйшөнбек байка ушундай ушундай жаңы жылыңыз кут болсун тигиндей мындай деп ошондонан барып тиги кызыл дыйкандан барып күйөөсүнө жолугуп көңүл айталы деп барып ошо себебинен ошондо бүт бир 40дан ашык кишиге чалыптыр да ушу ошол эми ойлосом ушу коштошуп аткандай эле болуп аткандай да Гүлзат жөнүндө айтып отурсам бул көп кырдуу талантты эле да эми мен жакшы билем да Гүлзаттын Özünün talantın, komuz dese komuz menen ırdaçı, estrada dese estrada menen ırdaçı, orkestr dese orkestr menen ırdaçı, degele koluna emne tiyse oşanı çerti ırdaçı bul. Anan bul özü repertuarda dağı, jana kımtay bir gönün gönlüyle o onlar da ırdaçı verçemez. Tandap tandap gönlünü jakkandır da çoğu. Mesela gevri oğun çoğargandar var da Gülzat şunu ırdap beresin mi de anan uççu dağı jakbasır da çımız. Altımıyla altın koşup berse de ırda çımız. Şunday kız bolçu da çıkarmaçılık ayı ve tıkan kala çoğu. Almasın sen koluma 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 Albayanı koydum da
aşan can aşa. Alışılaymam cürönü, cürönü, cürönü. Altı yaşar balaca, balaca, balaca. Alışılaymam cürönü, cürönü, cürönü. Altı yaşar balaca, balaca, balaca. Balaca, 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 balaca. Гүлзат Батырқанова сиңдиси Қиял жана апасы Шахра Талипова болушуп, бирге кыялдына обон созуп, ыр дүйнөсүнүн кумарына бирге баткан учурларда болуптур. Бир тууган эжем, бир тууган эжемден да артык болуп, апамдын да ордун басты. Анткени кичинекейимде апам көбүнчө агит поезд бар эмес белем мурун айылдарга концерт коюп кетишчи. Ошол маалда эжем мени эле карап чоңойтту да. Мага өзгөчөлүгү эжем өтө шайырдыгы жакчы да. Шайырдыгы жакчы, аябай шайыр болчу. Мындай эчтекесин аябачы да. Өзү үшүп атса дагы үстүндө курткасынбы же кофтасынбы чечип берип кеңге чейин даяр болчу да. Үйүнө барганда коноктой эле кылып тосуп алчу мени. Көп максатты астыга койчу эжем. Максатты астыга койчу. Мен мындай кылам, тигиндей кылам. Өкүл балдар, өкүл кыздары да бар да. Ошолор балдарым үйлөнгөндө, кайдана күйөөгө тийгенде ушулар бардыңар, ошол жерде тикеңерден тик туруп берсеңер, мага ушунчалык бул нерсе жездең өкөңөзгө, өкөбүзгө аябай чоң мындай сыймыктануу болот. Ушул тойду ушинтип тапарап тупуруп өткөзөбүз. Мамам менен кайненесине айтып калчу, экөөнү төргө отургузуп коебуз деп аябай ушинтип мындай максаттастык эле койчу да. Чыгармачылыкта мен ырда деп эле турчу. Ырда кыял мен колуман келишинче жардам берем деп ушу сахнага да бир түрткү болгондо ушу Гүлзат эжем болду. Анан эжем жаңы машина үйрөнүп жүрүп өзү дагы коркчу эле машина айдагандачы. Айдачы, бирок аябай коркпойт ачы эле. Анан көбүнчө мени айдатып алып ушинтип экөөбүз эки жака барып анан жүрүп эле айтып калды, Кыял, ырды алсаң болот го, сенин үнүң бар. Менде мен музыкам ал, минустарымды алып сен ырдап көрбөйсүңбү деп ошентип записке алып барып, тияка бияка алып барып атып, анан кийин апам үчөөбүздүн ырыбызды, апа биз ырдап чыкпайлык үчөөбүз деп сунуштаганда ошол Гүлзат эжем болгон жана апам жана биз деп үчөөбүз ырдаган ыр дагы ошондон болуп чыккан да. Thank you.
Артисттен аял алба деп коюшат го. Артисттер үй турмушуна жок, үй жашоосуна жок, тамакчысаны билбейт деп эле ар ким айтып берет, артисттен аял алат деген бул эмне деген шумдук, артистке күйөөгө тиет деген эмне деген шумдук деп эле элдерден баягы ушундай бир сөздөр калып калган да. Бир ушундай бир ой калыптанып калган биздин баягы кыргыздын аң сезиминде. Анан айткым келет, мен билбейм башкаларды кандай экенин билбейм. Бирок мен үйдө жакшы кожо экенмин. Тамакты түрлөрүн жасаганды билем. А үйдө болсо апамдын баягы жакшы бир касиети бар. Ушунчалык баягы таза киши, тазалыкты жакшы көрөт. Үйдө ар бир нерсе өзүнүн ордордун менен, полка-полка менен баягы бет арчыгычын өзүнчө, бут арчыгысын өзүнчө дегендей. Бар өзүнүн ордунда турган жакшы көргөн киши да. Анан кичинекейибизден бизди да ушуну тарбиялаган. Өзүмдү сыйлаган адам катары, өзүмдүн чыгармачылыгымды баалаган адам катары, чыгармачылык үй бүлөдөн чыккан эл артисинин кызы катары, ошол кишинин тарбиясын алган адам катары мен өзүмдүн чыгармачылыгымды чөктүрбөй, өйдө бөпөлөп көтөрүп, дагы улантып, элиме арнал элек ырларымды арнап иштей берүүгө мен дагы даярмын. Качан көрбөсөң кабак кашы жаркылдаган Гүлзатты көргөн адам анын жашоодогу майда нерсеге маани бербеген чоң жана таза дүйнөнүн таразасын ташын оодура басып оюнду оюндай, күлкүнү күлкүдөй, салтанатты салтанаттай алып жүргөн гүлдүү чынын кетигиндей гүлмүң деген бир асыл жан экен деп гана ойлоого болор эле. Ошол гүлдүү чыныдай бажырайган Гүлзат күндөрдүн бир күнүндө кырсыкка учураган машинанын сынган терезесинен үй бүлөсүнөн бөлүнүп улуу дүйнөгө, чын дүйнөгө чымын жаны чыркырап учуп кетти. Кызым болуп калган ба, чыгармачылыктагы кишилер тааныган тааныбагандар эже кызыңыз жакшы жазат экен деп кээде мага да айтып калчу. Анан Гүлзат өзү да айтып келчү, элдин баары эле Гүлсүнө ченин кызысыңбы деп сурашат менден деп. Ошон үчүн мени ал мама деп койчу, мен дагы аны кызым деп койчумун. Бул эми чыгармачылыктагы эни бала сыяктуу болуп калганбыз да. Эми Гүлзаттыкы өтө армандуу, өтө күтүүлүм болуп калды. Гүлзатты жанында жүргөн биз эмес, мага болсо кыздай болуп калган болчу. Бир киштегендер эмес, таптакыр тааныбаган жалпы кыргыз журтуна ушундай бир кейиштүү жоготуу болуп калды деп ойлойм да. Себеби Гүлзат кеткенден бери жолуккан кишилер, тааныган тааныбаган кишилердин баары тең көздөрүнө жаш кылгырып ушундай бир кейиштүү бир эмелерге туш келип калып атабыз. Анан эми мен айтайын дегеним, бул Гүлзат абдан кыргыздын тили менен айтканда абдан дилгир, абдан зирек, шайыр, жайдары, жароокер, акыл эстүү, үй бүлөнү кармаган, балдарды жакшы караган, эл журтуна алынган. Ал эмес азыр келиндер могу кайын журтуна алынуу бул өтө оор маселе. Ушул өзү чыгармачылыкта иштеп артист болуп жүрүп дагы кайын журттун колуна алганы мени таң калтырды да. Себеби биз ошол сөөгүн койгону барганда кайын энесинин кандай зыркырап ыйлап турганын, кайын агасы эмне деген сөздөрдү, эмне деген сөздөрдү айтып ыйлатканын биз баарына күбө болдук да. Мына
Özü negizi biz barып бир эртеби кечпи бара турган жер ошол деп кыргыздар айтып коёт. Бирок ошол жака кеткенде элдер кейип, анан көзүнө жаш алып калуу бул менин оюмча адам үчүн, чыгармачылык адам үчүн эң чоң байлык, эң чоң сыймык жана эң чоң сыйлык деп ушул жолу дагы мен мурун эле түшүнчү элем, бирок ушул жолу мен аябай түшүндүм десем болот да. Себеби өзүнүн кыска өмүрүнүн ичинде бул чоң өмүрдү жашап коюптур. Жүзгө чыккан кишиге деле мүмкүн мындай кайгырмак эмес. Жүзгө чыккан кишинин ошо жүзгө чыккандай көп жылдык өмүрү, көп жылдык өнөрү, көп жылдык эмгеги болот. Бирок ошол 41 жылдын ичинде ушунчалык элге алынып калганына бир жагынан кейип, бир жагынан сыймыктанууга туура келет. Демек адам өмүрдү көп жашайбы, аз жашайбы, ошол мезгилдин ичинде адам өзүн өмүрүн узартып мындай өлбөстүккө алып келүү бул ар бир адамдын колунан келе бербеген окшойт да. Менин оюмча бул биз адам болуп ыңаалап төрөлөдүк эмес адам аты менен, анан ошол адам бойдон бул дүйнөдөн кетүү бул ар кимдин эле маңдайына жазылган нерсе эмес болуш керек. Келаткан тоо атчанын арасында теңим бар, мүмкүнчүлүк бир берсең жеңе, арзыганым деги бар. Ай, ашыкпагын кызыке, амалын анын табабыз. Арзыган ошол жигиттин бүгүн сырын ачып алабыз, кыз келиндер. Оюнду жеңе, баштапсыз жеңе, жакшы байкемди үйгө таштапсыз жеңе, жашырып сизден сыр айтсак жардамдан алыс качпапсыз жеңе. Арзыгандын арызына амал тапкан кыз жигиттер биригип шатка баткан, керек болсо көп жигит кыздардын багын ачкан сары мериден дейт мырзалар. Баракелде, көз мончок коштоп тагыпсыз жеңе, күүлөнтүп отту жагыпсыз жеңе, алдыда болчу оюнга жигиттер булар камданып катуу алыпсыз жеңе. Сары мериден эле сары мериден деп сары мериденден кеп баштады. Анда эмесе алыстан келген биздерге орун берсең болбойбу? Жаңы жылды утурулап, сары мерденди утурулап суусундук сунсаң болбойбу жеңе? Ай, эрке бала, эсиме жара чыккан суу унутуп калганын карабайсыңбы? Орун алып отуруп жай алгыла жигиттер, суусундуктан суналы нар алгыла жигиттер. Сары мерден долбоору жаңы уюшулуп аткан мезгилде ушу Гүлзатты көп кыздардын арасынан тандап алганбыз да. Мен ойлойм, жаңылып аптырмын деп, чыгармачыл топ жаңылып аптыр. Себеп дегенде бул кыз ошол эрке жеңеден ордунда болгон, ошо билими бар, таланты бар, ошол долбоорду толуктап кеткен эрке жең эле да. Сары мердендин 23 айланбасында тең ошо чыгармачыл инсан катары мен алып баруучумун, бой көтөрүп же болбосо мен колум бошобой калды деген бир сөзүн уккан жокпуз. Жакшынакай ишке тактыгы, ушундай бир ушу долбоорду сүйүп өзү кошо аралашып жашап ушу иштегени мен ушу өтүп кеткенден кийин баандадым да, кантип келип, кантип алып барып, анан кантип кетип калганын билбей да калчубуз кээде. Баракелде. Баракелде. Анда мен сени ошо ойлоп атам, Султан элимдин ырына күйдүм чогуна мен да бир күйдүм чок менен жооп берип коеюн деп. Кол чабуларыбыз мына жигиттер. Анда ыр жок дагы бир. Yazı özümsün, öbürdün
çömüre çeni türük ürük çalır içim zil. Öpte gülgün çağındı ay çağındı ötkörü isen özüm dil. Ötkörü isen ey özüm dil. Ne var ekeli? Дей, өнөр сүйгөн улуу кыргыз элибиздин көкүрөгүндө көйдөнүндө аялап жылдап эңсеп күткөн теле долбоорубуз Сарымерден эмеспи? Сарымердендин ичинде дагы бир өзүнчө бир булактар, багыттар бар да, нукка бурулган. Ошолордон бири, ошолордун бири алгачкысы ошол балким ушул элибиз ошол шайыр кызынын, эрке кызынын жылмайысын күтүп көрөр эле да. Мени менен бирге иштешип, мына могу сары берден долбоорунда өзгөчө бүтүндөй ошол эл жерибизге бир жакшынакай шаң тартып алай турган мезгил болгондо, ыр дүйнөсү ачылып көкүрөк көйдөндөн бир жакшы сөздөрү мөндүрдөй көнөктөп жаап, анан өзүнүн бир ажарылуу жүзү менен жаркылдап жайнап келгенде жеңилдиктер пайда болор эле. Жер бети тоно бүлү болуп, көкүрөк көйдөн күй болуп, жаркыраган жаз жыттуу улустун улуу күнү Нооруз майрамдык биздин Сарымерденге куш келипсиздер. Эрке бала, жолу болчу жигиттин жеңеси чыгат алдынан деген кыргызда жакшы сөз бар. Мен азыр алдыңа чыгып ойлоп калдым, ушу бүгүн жолуң болуп, жигиттер тарап бизди утуп кетпейсиңерби? Шайыр жеңе, оозуңуз камай, баягы улуу аталарыбыз айткандай, кул жеминдет куйрукту Кудай билет буйрукту дейт. Абалким Кудай буйруп, биздин жигиттер бүгүнкү Сарымерденде балким жеңишке татыктуу болуп калышы мүмкүн. Аны алдыдагы оюнубуз, алдыдагы оюндун таразанын ташы тастыктап берсин. Ал эми шайыр жеңе, мынакей жаз келди жайынап татына, гүлдөрдүн чачып чачыла, зал ичи толо эл келди жадырап жайнап кашыңа дейт. Анда толкуп келген эл менен амандашып саламдашып алалы. Жакшы болот эрке бала. Ак калпак кыргыз элибизде, ала тоо конуш жерибизде, ак үргөлүү төрүбүздө элибиз сүйүп баа берген бүгүнкү Сарымерден берүүбүздө татынакай өтө шаңдуу майрам болгону турат. Анткени жергебизге эшигибизди каккылап улуу Нооруз майрамы кирип келди. Сарымерден тартылар алдында баягы эл келип адамдар отурат, көрүүчүлөр. Анан ошол акырын сахнанын аркасында акырын жаныма келип анан элди күтөр эле да биринчи. Эл деп сокчу жүрөгүчү, мына ошон үчүн элдин кызы болуп аталып отурат да. Эл кандай келди, зал толдубу, эл ушундай бажырайып көп болуп отуруп берсе, эрке бала, бүгүн Сарымерденибиз жогорку деңгээлде болот экен, эл жакшы келиптир, элдин маанайы жакшы. Элди карап туруп эле айтар эле да, эл жакшы экен. Биздин концерт, бүгүнкү биздин оюн өтө жогорку деңгээлде ойлогон ойдой болот. Оомийин кетти кандай эрке бала деп туруп анан чыгып калат эле жаркылдап. Өзү баягы жаркылдап жанып шар жүргөн адам болгондуктан биздин берүүлөрүбүз, айткан сөздөрүбүз, сырлаган ырларыбыз дегендей ошол эле учурда кыз жигиттерге берген дем күчүбүз аларды үгүттөп баягы жакшылыкка, утушка, намыскөйлүккө мына ушундай нерселердин баардыгы бизде жеңил желпи өтөр эле да. Ошентип биз сүйгөн, бизге жаркырап күйгөн Гүлзат эми келбес жака кетти. Анын жаркын элеси балким эми тигил дүйнөдө дагы ыр коштоп ошол дүйнөнүн Сарымерденине эрке кыз болуп кошулууну көздөп жаткандыр. Ал жакта дагы улуу рухтардын улуу дүйнөсү бар дешет эмеспи? Акыркы жолу мына ушул сахнада экөөбүз ошо акыркы съемка экен, ошо акыркы жолу торгоюмду ырдап чыктык. Ушу жаңы жылга чукул ушул үйүмө барып экөөбүз таң аткыча сүйлөшүп жаталы эмне кылалы Гүлзатчы десем кое отурчу итак эле уктайбыз да деп ушундай эме кылып калды эле да. Өзү дагы жаркылдап бир дагы жолу
бирөөнүн артынан сөз сүйлөп жамандаган жан эмес болчу. Бетке бетке сүйлөчү, тарынганында бетке айтчу. Ушундай шайыр мүнөзү бар эле коллектив үчүн бир баягы өзүнчө бир жаңылык киргизип, мындай бир гастролдорго барарда же болсо бир концерт коёрдо, муну мондай кылып ырдасак болот эле, мондай кылып жаңылык киргизсек болот эле, сен момунор дабайсыңбы, могу тематика ушул туура келет экен деп ушул керек болсо ошол бизге режиссер да катар дагы эме болчу да, мындай бир өзүнүн оюн айтчу да дайыма. Ошол жаркылдап бир кайгырып бирдекени айтып калса артынан баягы чоңколордой болуп баягы жакшы куйкум сөздөр менен буруп кетчү, буруп кеткен жакшы немелерин көп азыр эстеп калабыз. Ушунчалык баягы жаркыраган, жаркырап бир жылдыздай болуп жөн эле мынтип ушинтип эметкичекте болуп кеткен жылдыздай, чолпон жылдыздай болуп калды. Абдан орда жумушта да абдан жаман болуп ордун жоктоп атабыз да. Бүк асманда сүттөй ай, бүк асманда сүттөй ай, биздин сөздөр бүттөй ай, биздин сөздөр бүттөй ай, сансыз жылдыз жагылат, жашообузду нарулат, жаштыгыр жаңырат. Эй эй, бизде заман жылмайды, суктандырып күн айды, күлкү чачып көз жыйыр, келбейли ырдайды. Гүлзат негизи дос катары бекем достукту баалаган улуу инсан болчу деп айтсам болот. Анткени мен акыркы 10 жылдык аралыгында ушул балдарды төрөп үйдө отуруп калдым. Ошол мезгилде дагы ар бир баламдын, ар бир эмемисинде күнүмдө болбосо да ушу айда айсап чалып сурап турчу. Дикой, акыбалың кандай, балдар кандай, чөжөлөр кантип атат, эмне сен жашай элеметсиң азыр, эмне кандай керек, менден эмне жардам керек депчи. Анан күлүп калчумун, Гүлзаттай рахмат досум депчи. Анын адамгерчилиги, адамгерчиликтен дагы эшиктен киргенде эле ушул жаркын, жаркылдаган мүнөзү, мындай бир жасалмандык деген нерсени көрө алган жокмун мен. Такырчы сыртта кандай болсо, үйгө келгенде дагы бул эне катары дагы энелик мээрим өтө күчтүү болчу да. Жолдош кыздарга гана ушундай мамиле десем, бул улуу кичүүнүн дагы бирдей тегиз жүрөт экен да. Мен ошол Гүлзатты узатып атканда барып баарын көрүп өз көзүм менен андан дагы унандым ошонун баарыначы. Жакшы жар үй бүлөнүн куту, берекеси, ырыскысы деп бекеринен айтпаса керек. Деги эле катардагылардан хандарга чейин акылдуу кызга үйлөнгөндө самап келишкен да. Бул жагынан алып караганда Мурат Бейшен үч жаңылган эмес. Төгөрөгү төп келген Гүлзаттай болгон, жайдары мүнөз, чарокер, ары таланттуу, үйдө мээримдүү эне, кайын журтунда ийкемдүү келин, төркүнүндө сүймөнчүлүктүү кыз, бизде болгон достордун өзгөчө бир ишенимдүү досу болгон өзгөчө жан болчу да. Ошондуктан бул үй бүлөнү мен абдан идеалдуу, бактылуу үй бүлө деп эсептер элем. Бул үй бүлө өзгөчө тамашага тамыр жайган, таамай сүйлөп адатта болот го, бирөөсү тамаша сүйлөсө бирөөсү көтөрө албай. Мурат Бейшенович дагы абдан тамашакөй, Гүлзат аны коштоп кетип, Гүлзат сүйлөсө Мурат Бейшенович коштоп кетип, бир өзгөчө башкача үй бүлө болчу да. Анан кийин бул эми биз үчүн абдан чоң жоготуу болду. Дос катары, курбу курдаш катары биз досчулуктун даамын сызып, чыгармачылыктагы урбулукту үй бүлөлүк достукка айлантып, жолдошторубуз бир тууган бажадай, балдарыбыз бир туугандардай болуп, эми мына ошонун баркына жетип, жайкы каникулда балдарыбызды алып жайлоого барып эс алган салтка айландырып, ал жакта нарктуулукту
улуттук каада салтты даңазалоо максатында экөөбүз комузу усталып ырдасак, ошол жерде эс алып аткандардын балдарын чогултуп алып, ак терек көк терек деп, жолук салмай ойнотуп, аркан тартышып, майдын жарыгына ак чөлмөк ойноп, бир өзүнчө шаң менен ошол күнүбүз кантип өткөнүн билбей, ушинтип шатырашатман жакшы күндөрүбүз өттү. Мен ошо Гүлзат менен чогуу өнөр өргөсүндө жолдош болуп, курбу болуп жүргөн күндөрүм менен абдан сыймыктанам. Ушул Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониянын 2 жылдык студиясынан баштаган сапарын дал ушул жерде карытты. Бул жерде бир жагыптасы кемегендей, кейи болтурушкан, мынау кенедейден бирге келаткан жамааттын арасында дагы эми жаркылдаган Гүлзат жок. Кошо иштешкендер эмес, филармониянын кең ачылган эшиктери менен кеңирсиген кең сахнасы дагы Гүлзатты баягысындай кирип келип, төгүлгөн дүйнөсү менен төгүрүгү төпчандай жаркылдап күлүп кирип келип, ырдашын күтүп жаткандай. Биздин филармониядагы эң бир таланттуу жаркылдап, өзүн мен өзү да жаркылдаган мындай Шакыржанын жолун жолдогон мына биздин эң бир таланттуу кызыбыз мындай болуп турганда, мындай толуп турганда мына биздин көз алдыбыздан кайым болуп кетип атат. Баардык ушул биздин сүйөр ырмандардын баарында аттын кылып мына өкүнүп атабыз. Эмне дейбиз? Айла жок. Анан эми мен Гүлзатты бул филармонияга жетекчи болуп келгенге чейин эле көп билчимин. Анткени көп мындай концерттерде, көп мындай жакшылык тойлордо, көп мындай маданий иш-чаралардын баардыгына ушул Гүлзатты мындай көп чакырчумун. Көп чакырчумун. Анан ушул Гүлзаттын өзүнүн почерки бар бул жердечи. Ошон үчүн Гүлзат мен абдан мындай мен сыйлаган, ушул кубулма толгон жакшы өзүнүн орду бар мына биздин филармониядагы мына белдүү ырчы кыздарыбыздын бири эле. Эми Гүлзат филармонияда чоң из калтырды. Мунун калтырган издерин азыр жолдоп кете турган, улап кете турган өзүнүн сиңдилери турат бул жерде. Бирок эми баягы аттиң деген гана бизде иште бир бук калып атат. Ушул бир жакшынакай эмгек сиңирген артист болсо, эл артист болсо, дагы бир сыйлыктарга, наамдарга жетсе деген тилек болду эле. Бирок албетте бул ишке ашпай калды. Биздин улуттук филармонияда Гүлзат Батырканын жаркын элеси мына төлүккө сакталат. Мына өзү иштеп кеткен Алым Полишонбай атындагы эл шайырлар тобунда биз дайыма муну эстеп жүрөбүз. Кудай буйруса анын артында коллектив бар, артында балдар бар, артында анын калган баягы ырлары бар, анын чыгармалары бар. Анан элге таштап кеткен, элге сиңип кеткен мына өзүң даярдаган сармерден мына долбоорунун канчалаган мына записьтери калды. Ошонун баардыгы мына жарк этип ошо Гүлзатты көргөзтүрөт. Ошон үчүн кыргыз элдин жүрөгүндө сакталат го деп ойлойм. Ашыгы мөңгү эзилки, айбыгып турам караштан.
Бишкектик Борбор аскер үйүндө солист болуп иштедик. Ал кезде Гүлзат ошондо бизде худрук болчу. Анда мен жаңы ырчы болуп бардым. Экөөбүздүн ушунчалык баягы ойлорубуз, баягы ойлонгон нерселерибиз, идеяларыбыз, көз караштарыбыз, жашоого болгон умтулган нерсебиздин баары ушунчалык баягы төп келишип калганда, ошондо эле баягы адамдар мындай го бир көзга бир эки сүйлөшкөндөн кийин, баягы кичинекей бири бириңе жакын сүйлөшкөндөн кийин өзүңө окшоштук бир жакшы нерсени табат экенсиң да. Ошондо мен Гүлзатты аябай жакшы көрүп калгам. Гүлзаттагы балким мен айтып жүрчүмүн, элдерден угупчу, ай бул кыял чатак кыз депчи. Анан сен нормальный эле кыз экенсиң го деп сүйлөгөндөр ушундай да. Ал кезде чыгып формаларды укмуш, кителдерди кийип, баягы ордендерин тагып алса мен, муну кайсы маалда алган бул ордендерди депчи. Чыкканда бул жер толуп калчу да ордендери. Ай бул эмне орден десем, ай бул буяктан медаль, бул мындан медаль деп анан бул мындан дегенде биягында жокпу деп ачсам, бияктагыларды мен кийинкиде тагам азыр көз тийип кетет деп ушундай ба. Ар бир сөзү тамаша болчу да. Ансамбль чөрүктөп ырдаган кыздарды, жигиттерди бийлеген жигиттерди чакырып түздүк биз ансамбльдан. Ошонун арасында Гүлзат болчу. Турса дагы, баякка жүрсө дагы күлгөнү бир кызык болчу да, күлүп эле ошо жерде турчу. Анан тетиги кыз күлгөнү жакшы экен, ырдай алабы деп сурадым мен тиги. Анан Сейдакмат деген Бакыт болчу, ошол алып келген. Өзүм ырдай албайм, слух деле жок, эчтеке жок. Анан бирок ырды анан жакшы ырдаган адамдар, искусствону жакшы көрөм. Жакшы ырдайт экен. Бирок бою кичирээк деп карап, бою кичирээк го деп, кичине бою узураак болсо ойтуп эле неотразимый кыса экен деп ойлоп калдым ушунда. Анан чын эле ырдаган аябай жаркырап сахнада өсүп жүргөнү, жүрүш турушу мындай мага мисли баарынан ошондой эле жагып. Анан биз военныйга алабыз да контракт болуп. Военныйга барбайм дейт, мен ырдап берем. Бирок барбасаң айлыгың аз болот дедим. Ас боло берсин, эми военныйга барбайм дейт. Тияка чыгыш керек, Баткенге барыш керек, тиякты ырдаш керек солдаттардын, эми офицерлер гарнизонго, анан кийин тимелерди чакыра берген болбойт экен. Анан дагы Бакыт Сейдакматов айттым, Бакыт сүйлөшүп көрсөң, контракт барсын, бир 3-4 ырдаган кыз комбуз менен керек болчу да. Анан ушуну таанышып калдык. Анан кийин баягы миң жылдык Манас эме болуп калбат, майрам болуп, анан Таласка бардык. Таластан анан өзү да мындай күлүп эле бирдеме баарын тегерегинин баарын каткыртып эле ушинтип эле ушуну таанышып калды. Ошондон башталды анан кийин апам менен таанышып калды, апам жактырып калды. Тез таанышып алып, тез үйлөндүк. Ошол жаркыраган бойдон сүйлөгөнү дагы ошондой, үйдө деле ошондой. Анан мени кыргызча үйрөтчү дедим, кыргызча. Мен кыргызча, сен менен кыргызча сүйлө, мен сени менен орусча үйрөтөйүн дедим. Анан бирибизди ошентип үйрөтүп аттык. Бирок ал орусчаны бат үйрөнүп кетти, мен кыргызчанын дагы эле ушу кичине Гүлзат үйрөттү деп жатыптык. Балдарым жакшы көрчү, кызымды комуз үйрөтүп, анан кызым да ырдайын деп жүрдү, ырдап бир жака студияга барып жүрдү. Каякта жүрсө дагы мындай элге жагат да, элге каякка барса дагы күлүп турат. Анан мен кичине кызганып тойго барсам да, тияка барсам дагы
Gülzat'ta bari tanıyıp, ben hiç kim tanımayıp, anan, özümdürü çoğuştu olçumun, kısan cürdüm de, bari ile Gülzat'tın göğüsü durbaysın, yolları durbaysın, deyip de o kişinin kısan cürdüm anan. Birok Gülzat bolsa, buna kasır dağı çünü atam, çünürek bolçumun, çınında. Ayala elge bar kısa singim kaltır, el jakşı öğretti gönü, jana asıbında, buna Sarmer'den giyin, Sarmer'den gibi iki yol arkam görüp, çınla eldin, tak, eldin programası kendi, el şuna sağım kaltır. Anan Gülzat dağı ayala oylup kaldım da, şutumla ordunda oturadı. Jaşoğunu süyüp, gülmün gözün minen, jandantın Sarmer'den de sözün minen, jaratıp sözdün joğun berereleğn, jaynağan berekeli sezim minen, gülküsü tögülgön bir asıl eleğn, bağırdığın ala gettin özün minen. Jaratkanım Gülzat Batırkanovanı az jaşatsa dağı, arbın önör berip, tüyüşüp tüyüldü görnöd. Çeçenge sözdü şar bergen, söz menen çıkkan tal bergen. Öztürü boydum düğünösün, ömür görnök sar merden. Jaşoğun artı dal gülgen, jaşılık koş kop şan gülgen. Sancıra matam ırlar var, sanadı güçlü sar merden. Aptan ушу эл аябай кызыгып атат да, ордуна ким келет, кимди тандап атасыңар деп анан эртең мына 40 болуп атат. Убакыт деген батыл өтүп кетет экен. Анан ойлойм мен ордуна бир кудай буйрган бир кыз турат депчи. Биздин чыгармачылык топ эч качан биз жүрөгүбүздөн чыгарбайбыз. Дайыма эсибизде болот, ал өлгөн жок. Себеп дегенде артында ырлар калды, артында видео клиптери калды, концерттик номерлери калды, ошо Сармердендин 23 чыгарылышы калды. Мен айтат элем, ошо жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торкоо болсун. Артында кызы менен уулу турат. Ошо Гүлзаттын жолун жолдоп, мүмкүн бир артында бир чоң ырчыгы болот, буйурса. Бирок аттин эми Сармерден шаер жеңесиз. Ыр дүйнөгө жетилеп келген үй бирөөсү, апасы, бир туугандары кайгырып, алган жары жалгыз, балдары апасыз калды. Мама была хорошим человеком, очень хорошим человеком. Я её любил очень сильно. Она меня тоже. Мы с ней очень хорошо общались. Не знаю, как сестра, но мы с ней очень хорошо общались. С папой, может быть, и разговаривал, но не так часто, как со мной. Я был всегда рядом. Она очень любила петь. Она всегда пела дома. Очень часто пела, когда готовила. Смотрела телевизор, тоже пела. Они с сестрой хотели записать клип. Сестра тоже очень хочет петь. У нее хорошо получается. Oh,
Ошо Айдананын кызын апасы мам сизге берейинчи мен. Ырдайм. Ырдайм эле деп атат. Ушуну сиз алып барып эме кылбайсызбы, ырдатпайсызбы небереңизди? Болду дедим. Бою да жашынака болуп калыптыр, өзү болсо сага окшошуп калыптыр. Ырдатайын. Макул деп аткан анан өзү окууга берип окутуп аткан экен анан. Дүшө Молдобаевдин апама деген ыры бар эле. Аны Гүлзат өзү ырдачы. Аны ошону ырдатып конкурстан жакшы ийгиликтерге жетиштир кызычы. Эми баягы күнү Гүлзатты боз үйдүн ичинде отуруп акыркы сапарга узатып атканда бетин ачып колун кармап кызыма айттым. Көктайым жакшы жат, коркпо, артың жакшы болсун. Кызыңды жаныма алып ишип ырларды ырдатып сен баштап койгон нерсеңи мен этегине чыгарам. Эми сенин ордуңа Айдананы кошом дедим. Жолдошуң, уулуң менен кызың калды. Сен жебей канча шиңгел жүзүм калды. Жан дүйнө жакшылыкты эңсегенде Гүлзат деген онотулгус жүзүң калды. Майрамбек Осмонов. Кыйын заман болуп атат бизге. Эмне кылаарыңды билбейсиң да, мындай өзүң түш көрүп аткансың, сезесиң да өзүңдү. Жаркырап келип туруп, бул дүйнөдөн жаркырап кетип калды. Жакшы мындай ар бир адам из калтырат. Эле сонун чоң из калтырып койду элге, элдин жүрөгүндө калган из калтырып койду. Ошого да рахмат Гүлзатка. Азыр жакшы кылган тамагын сагынып атам. Плов жакшы кылчу, плов жакшы көрчүмүн. Вот. Эмнен айтайын? Ажал деген жаман экен, башыма өткөндө аябай кыйын болот экенсиң. Жаткан жери жайлуу болсун, ушулуп өсүм туулган жериме ушул жерге койдум, сөгүн ушул жерге койдук. Ар бирде чоң дөң токтогулга бараткан жолду көрүнөт экен Сосновкадан жанында. Көп ушул кичине кызын турмушка чыгып чыгарып баласын үйлөнтүп ичине бир болуп ырдап ушул жерде жакшы болмок да ошого жетебе алды ошого даярданып аткан да ушу кызым ырдатам артистка болот. Сен баланы военный кылып ал, мен кызымды ырчы кылам деп жүргөн. Ак босогомду аттап никелүү келин болду. Уулду да кызды да төрөдү. Ал таланттуу эле сырттагандай жаркылдап күлүп ырдап турса үйдө да ошондой мамиле болчу. Ажал экен күлүп турган келин бир санап жок болуп калды армандуу дүйнө. Суу түгөнүп күн бүтсө че күлгүнчөк че карыя жан берген арандыктан жарык дүйнө жалгансың. Кечеки бар бүгүн жок, бүгүнкү бар эртең жок. Бул сум дүйнө жапжалган болуп калгансың. Кетер жылың 15-нчи жыл беле өтөр күнүң тагы 2-нчи күн беле туйлап турган энеле жүрөгүң кантип үзүлдү балам. Жалгандан көзүм өткөнчө сени издеп күйүп жүрөрмүн. Айланайын Гүлзат, топурагың торго, жаткан жериң жайлуу болсун,
күн көрбөй кеткен өмүрүңдү балдарың көрсүн айлаганча. Гүлзат аз жашаган өмүрүндө саз жашап өткөндүгү, анын жанары аузан кеткен күнү билинди. Каза болгонун уккан эл эч бир өлүмгө ыраа көрбөй кабыргасы кайышып, анын бажырайган жүзүн көрө албай асман көмкөрүлүп, кара жер силкинип кеткендей болду.